Умрага Кыргызстандан баргандар, альхамдулилля, бир топ, көп эле барып атат, көп эле барып атат. Бирок каткырмай, күлмөй, ырдамай, бийлемей, бири бирине «Э, мына мен барып келдим», шашмай, түртүшмөй, бири бирине мындай жардам берейин деп жок. Ар ким өзүнүн «жаным, жаным» деп эле неме кылып, эптеп тияктан бир нерселерди алып келип, о, бир нерседен «Мынакей, мен согуштан келдим» дегендейби же «Жеңип алдым» дегендейби. Жок, туугандар, бул сапар, нурлуу сапарды нурлуу бойдон калтырыш керек. Бул ушундай барып жумшарып келиш керек, жумшарып келиш керек. Бараардан мурдан ойлонуп туруп эле. Ушунча ыйык жерге барып атабыз, ушуну кадыры жүрөгүбүздөн азайып калбасын. «Э, мен деле барып келгем, мен деле көргөм», ушундай болуп калбайлы. Кудайым Алла субханала таала бир тофикту алып коет да, ошол бойдон өмүрүң аягына чейин берилбей калышы да мүмкүн да, берилбей калышы мүмкүн. Алла Таала эч кимге муктаж эмес, Алла. Ошон үчүн ар бир барган сайын же болбосо качан неме кылган сайын жүрөгүбүздө анын азаматы, анын улуулугу болуп турсун. Даже мечитке кирип атканда, ал го Масжидил Харам, ыйык мечит.